Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар, тынчсыздарбы? Достор, биз азыр Бегабат, Ханабад таможнясындабыз. Мына, Камылжан менен чогуу келдик. Камылжан, кандай, маанайлар жакшыбы? Дагы бир жолу сурайын. Ооба, дагы жакшы. Ооба, азыр, иншалла, уже ичкеринде ачылыш башталды деп айтышып атат. Азыр кичине ичкериде иштер бүткөндөн кийин уже бул жака дагы ачылып, адамдарды кабыл алышты баштаса керек деп ойлойбуз. Чоң рахмат. Мына, Камылжан дагы сюжет даярдап атат. Сузак Онлайнда бирге болуңуздар, мен дагы Урманов ТВда бирге болуңуздар жана Сузак Таймста. Кудай кааласа, күзөткөндү, лайк басканды, коммент жазганды аябагыла. Достор, биз Бегабат, Ханабад таможнясындабыз. Мына, мындай көрсөтүп коелук. Камылжан мына артыбызда турат. Эл көп. Азыр кичине барып алгандарыбызды дагы коебуз видеоду. Кимдер күттү бул окуяны, кимдер мына сүйүнүчтө болуп атат, кимдер кубанып атат, ушул нерселер жөнүндө дагы комменттерде жазып өтсөңөр. Достор, азыр Араванда дагы пост ачылыптыр, Кара Сууда дагы ачылыптыр. Эми азыр бизде Бегабат, Ханабад таможнясы ачылып жатат. Куттуктайбыз баарыңарды, куттуктайбызбы? Ооба, куттуктайбыз. Биз сиздер үчүн иштеп атабыз, иншалла, сиздер үчүн аракеттебиз. Жакшы кабар окшойт, э, кудай кааласа. Жакшы кабар деп ойлойбуз. Достор, кут болсун баарыңар менен. Мына, каналыбызда учурашкандан өтө кубанычтабыз. Бегабат, Ханабад таможнясы. Достор, бул Бегабат, Ханабад таможнясы. Мына, эл күтүп турат, бүгүн ачылышы. Азыр ачылат. Достор, көптөн бери күткөн Бегабат, Ханабад таможнясынын ачылышын көргөн келдик. Мына, эл көп. Дамлалар, муфти ата дуа кылганы кирип кетти. Биз дагы мына күтүп турабыз. Аркы тарапта дагы адам көп экен. Милиция. Самолетти алабыз азыр, тартабыз. Мындай тамашалашып атат элдер. Сузактар көп экен айрыкча. Даярдык кетип атат, ачат азыр. Ушунча эл күтүп турат, достор. Эл көп, достор, эл көп, өтө эле көп. Баардыгы ачылышын күтүп турат, эл өтө көп. Дагы эле эл келип атат, достор. Мына, көп биз тараптан дагы. Эл көп, күтүп турабыз. Мына, көптөн бери эле эл күтүп турат ушуну. Бегабат, Ханабад таможнясы. Мына, достор. Коллегаларыбыз дагы ушул жерде жүрөт. Мына, Сузак онлайн, Камылжан. Камылжан, кандай, маанайлар жакшыбы? Азырынча абдан жакшы, иншалла, ачылып калса. Турасыз көптөн бери эле мындай күткөн. Ооба, Жаңылык эмеспи анчалык? Жок, эмнеге, ушул Ханабадда биздин туугандар жашайт. Ушул туугандардын үйүнө барып келиш бизге, биздин апабызга оңой болуп калат да. Через Анжан, через Ош кылып алыстап жүрбөйбүз, барды келди жакшы болот. Значит, өтөт экенсиз да, сөзсүз түрдө, эртең бүрүс күнү бүгүн болбосо дагы. Бүгүн өтпөсөк деле, бирок уже могу келеси жумаларга өтөбүз. Жакшы. Рахмат. Аябай жакшы. Бул эмне, кимге эми, туурасы, пахта деп ойлобосун, но бирок ушул чоңдорго, президенттерге ушундай жакшы бир ишти кылып атканына чоң рахмат айтабыз ошолорго, ооба. Туура, негизи андай кошоматчылыкка кирбейт, чынында болгон ишти болду деп, ушинтип рахмат айтып койгон, ыраазылык айткан, бул адам баласы үчүн эң маанилүү нерсе. Ар бир нерседен ыраазы болуп жашаш керек. Мына, Бегабад, Ханабад таможнясында турабыз. Мен айрыкча, менин балалык кездерим эстетет, ушул жерден бир күндө эки жолу болсо дагы өтүп, спорт менен, башка менен, ар түрдүү кызматташтык менен тууган уруктарга, айрыкча биз Сузакта чек ара алды, ушул чек аранын боюнда жашаган ушул адамдарга өтө маанилүү нерсе бул. Ошол мен деле ушул Камылжанга кошулуп, өзүбүздү ушул жетекчиликке, ушул ишке кол ургандар баардыгына чоң ыраазычылык билдирем. Достор, мен эми аяктаймын. Азыр ачылышы кичине жумадан кийинби деп атат же 1-2 сааттан кийинби ачылат. Бул Бегабад, Ханабад таможнясы. Мына, сиздерге атай тартуулайын дедим. 1-сентябрь. Достор, бул Бегабад, Ханабад таможнясы, 1-сентябрь, 23-жыл. Мына, достор, көрүп атасыздар, эл өтө эле көп. Атайын алдыга барып алган жокмун. Бул стратегиялык зона, территория эсептелет. Ар бир жерин видеого алып тарткан болбойт негизи, чек ара бул. Ошого алыстан алдым. Анан күч органдары, башка ушундай кызматта тургандарды бетин алганга дагы, алардын кызмат акыбалыга карап болбойт бул нерсе. Мен дагы ушул этиканы сактайын деп, ушул жерден жалпы окуяны эле алып көрсөткөнгө аракет кылдым. Кудай кааласа, бул чек аранын ачылышы көптөгөн биздин элге, айрыкча чек ара алды адамдарга өтө чоң, жакшы, маанилүү кызмат кылат деген үмүттөмүн. Достор, Урманов ТВга жазылганды, катталганды унутпаңыздар. Биз дагы бир жолу башкаттан бир видео даярдайбыз, кудай кааласа. Бул Бегабад, Ханабад таможнясы жана Араванда дагы, Араван, Мархамат боюнча ушу пост ачылганы айтылды, кабар берилди. Кудай кааласа, ал жерлерге дагы барып калабыз. Бул Сузак району, Бегабад, Ханабад таможнясы, достор.